Тегерек столдун алкагында араб координациялык тобу менен Кыргызстандын ортосундагы өз ара мамилелерди өнүктүрүүнү бекемдөө милдети коюлууда. Министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Адылбек Касымалиев Ислам өнүктүрүү банкы менен кызматташтыкты жаңы деңгээлге, анын ичинде жаңы долбоорлорду ишке ашырууга кызыктар экендигин билдирди. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети араб координациялык тобунун фонддорун өлкөдө ишин жогорку баалайт жана мындан ары дагы жемиштүү кызматташтыкты колдойт. Министрлер кабинети бизге жүктөлгөн бардык милдеттерди жана долбоорлорду сапаттуу жана ыкчам жүзөгө ашыруу үчүн бардык күч аракетин жумшайт. Саламдашуу сөзүн Ислам өнүктүрүү банкынын делегациясынын башчысы Ибрагим Шукри да сүйлөдү. Ал биздин өлкө менен болгон тыгыз мамиле кийинки жылдары дагы улантыла берерине үмүтүн билдирди. Бүгүн 4-түнчү тегерек столдо биз энергетика жана азык-түлүк кризисин алып келген дүйнөдөгү саясий жана макроэкономикалык өзгөрүүлөрдү көрүп жатабыз. Макроэкономикалык кырдаалды турукташтыруу жана Кыргызстандын экономикалык жана социалдык тармагындагы кризистерден чыгуу үчүн кызматташуубузду бекемдешибиз керек. Жолугушуунун жүрүшүндө негизги министрликтердин жетекчилери өз долбоорлорун тааныштырышты. Саламаттык сактоо министрлиги Бишкек шаарындагы шаардык клиникалык оорукананын жаңы корпусун куруу долбоорун сунуштады. Куруу 2024 жылга пландаштырылган. Эгерде бул долбоор ишке ашырылса, анда пландаштырылган операциялардын 70% заманбап имаратта жүргүзүлөт. Долбоор ишке ашып кетсе, бул долбоордун жалпы бюджети 25 миллион доллар болуп атат. Бул 20 миллион курулуш иштерине 5 миллион жанагындай эмеректерди жана жанагы инструменттерди коюу, аппараттарды коюу медикалык. Эгерде ушул долбоорду ишке ашырып алсак 26 жылы биз шаардагы пландык жана экстрендик операциялардын 70% камтыганга жетишебиз. Ошондой эле араб инвесторлоруна Луговая Балыкчы темир жол участогун электрлештирүү боюнча долбоор сунушталды. Ошентип биз бир катар экономикалык жана экологиялык артыкчылыктарга ээ болобуз. Импортолгон топливонун ордуна ата мекендик электр энергиясын колдонулабыз. Поезддин ылдамдыгы, жүк ташылган жүктүн көлөмү көбөйөт. Башка бир дагы маанилүү эффект бул экологиялык жактан толугу менен ушул вредный выбросун баары жокко чыгарылат. Эл аралык инвесторлор өлкөнүн бардык аймактарында жеткиликтүү турак жайларды масштабтуу курууга багытталган Менин үйүм 2021-2026 мамлекеттик ипотекалык компаниясынын долбооруна өзгөчө көңүл бурушту. Алардын ичинен 13 миң арыз жактырылды, 6 миңге жакын жаран банктарда кезекте турат. Бул долбоордун максаты баягы бүт Кыргызстандын аймактарында ооба салынган турак жайларды биз жанагы ижара баягы кийин сатып алуу механизм менен ижарага берилет. Бюджеттик тармактарга 4% менен беребиз, жылдык 4% менен 25 жылга чейин. Дагы башка бүт жарандарга 8% менен. Өз кезегинде билим берүү жана илим министри мамлекеттик мектептерди жана балдардын мектепке чейинки билим берүү мекемелерин куруу долбоорун сунуштады. Министрдин айтымында бүгүнкү күндө 126 мектепте балдар 3 нөмөттө окушат. Эгерде долбоор жактырылса, анда кошумча 45 миң окуучуга орун пайда болот жана дээрлик 3 миң мугалимге жумуш орундары түзүлөт. Кыргыз Республикасында биз болгон 22,5% гана балдарыбызды бала бакча менен камсыздаганбыз. Андыктан ошолорду камсыздоонун санын көбөйтүү максатында ошол менен бирге авариялык абалдагы мектептерди кайра жаңыртуу максатында ошо араб координациялык куруу менен атайын гранттык жана кредиттик багыттагы иштерди сүйлөшүп жатабыз. Тегерек стол өткөрүүдөн тышкары инвестицияларды тартууга дагы башка иш чаралар багытталган. Кыргызстандын Сауд Аравиясындагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси белгилегендей, президент Садыр Жапаров биздин республикадан падышалыкка түз каттамдарды ишке ашырууга милдетин койгон. Сауд Аравиясы менен болгон мамиледе буга чейин дагы бир топ иштер жасалган, бирок ушул жеке мени урматтуу президентибиз элчи кылып дайындаганда бир топ жаңы маселелерди койду. Ушул эки өлкөнүн ортосундагы соода алаканы жогорку деңгээлге чыгаруу, түз аба каттамдарын ачуу, андан сырткары ушул туризм багытында чоң иштерди ишке ашырышыбыз керек. Жыйын аяктаган соң бир катар министрликтердин башчылары менен презентацияланган долбоорлорду ишке ашыруу боюнча жыйынтыктоочу протоколго эки тараптуу кол коюлду.
Белгиле кетсек, Араб координациялык тобунун курамына Ислам өнүктүрүү банкы, Сауд өнүктүрүү фонду, Араб экономикалык өнүгүү Куэйт фонду, Абу-Даби өнүктүрүү фонду кирет. Альбина Айбекова, Руслан Бараненко, ЛТР Ысык Көл облусу.